Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Лайк басып, WhatsApp'тагы группалар менен максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Текстильщиктин бешинчи выходунан чыкканда мына мосттун үстүндө аябай көп бир туугандарыбыз дүкөн ачып, магазиндер иштетип келишет. Аябай жаңыдан бизнеске кадам таштаган менин эжекелерим дагы бар экен. Бүгүн сиздерге ушул мосттун үстүндө болгон дүкөндөрдүн баардыгын чагылдырып көргөзүүгө аракет кылабыз. Андыктан колдоо иретинде жакшы комментарий жазып, мурда кийин ушул жерден кийим алып жүргөндөр болсо, ой пикир калтыра кетиңиздер. Болушунча арзандатуу кылып тартууга аракет кылабыз. Бешинчи выходдон чыккандан кийин эле мост үстүнө чыга бересиздер. Парковкалар боюнча айтсам, парковка кеңири, бесплатный парковка. Биринчи выход жактадан бесплатный парковка, платный парковкалар бар, бул жактарда кое бересиздер. Жүрүңүздөр, маалымат берелик. Атайын бизде ошол жарнамага Кутман чакырыптыр. Жамаат менен келишип, ынтымактыкта иштеп атышыптыр булар. Иштеп атасыңбы, тынчсыңбы? Ассаламу алейкум. Бизди көп келипсиңер. туугандар көрүп атат. Ассаламу алейкум. Куш келипсиздер Мост торговый центрине. Баштадык. Кудай кааласа, бизде Ишке өзгөчөлүктөр көппү? Өзгөчөлүк ушу летний сезонго акция, скидкалар кылайлы деп чечтик. Ошон үчүн сени чакырып жатабыз. Азыр мындай кылалы, азыр бизнес баштайын деген дагы бир туугандар көрүп атат. Ооба. Арендага дагы местоны биринчи Место. көргөзүп кетпейлиби, кандай дейсиң, ушул как раз? Местолор берилип атат метронун жанында. Эми мындай реклама кылып кетели. Биздин жамаатка кошулуңуздар, биз кичине болсо да жардам беребиз. Анан кийин дагы бул жакта дагы местолор бар. Канчадан алса болот ошону, примерно билесизби? Билбедим, ошон үчүн мына аренда чалып сүйлөшүш керек ар бирин. Сүйлөшсө болот, а? Ооба. Тааныштар барбы мындай? Тааныштар бар. Администрация жакшы, бизди тааныйт. Если что, кайрылыңыздар. Мындай айтканда, бул торговый центр Кыргыздар кыргыздарды серьезно? Ооба, кыргыздар көп экен. Ушу бешинчи выходдон чыкканда эле мынада биздин эжекебиздин Умак. Умак деген магазин жайгашкан. Бул жерге мындай хиджаб кийген Хиджаб кыздарыбызга модный өтө хиджабтар сонун, экен, а? Модный, Ой. качестволору дагы бул Турциядан келет и Дубайдан келет. Баардык эмне керек болсо, ошол кийимдер бар бул жердечи. Оронгондорго керек. Оронгондорго, оронгон эместерге деле мындай кийимдер бар да бул Дубайкалары. магазиндечи. Мына ушу Инстаграм деле бар, толук маалымат болсо, ушу Инстаграмдан Мына жакындатып көргөзүп коелук. Связь номери мына, колдон келишинче кирген дүкөндөрдүн адрестерин мына көргөзүүгө аракет кылам мен. Бар, полный ушул жерден Инстаграм. товарларын көрсөңүздөр болот. Оптом Товарлары скидка. дагы мындай скидка болот, көрдүңүздөр, 2,5 миңден. 2,5 миң, э? 1000ден 2,5 миңге чейин полныйчы. Мына полный 1000ден 2,5 миңге чейин мына товарларычы. Ошо бул ушу суббота, воскресенье келип кийинип келсеңиздер болот. Мына товарды ар бирин көргөзбөйүн, видео көп болуп кетет. Өзүңүздөр келип, выходной күндөрү эс алганча келип келсеңиздер болот. Ана мына дагы магазиндер менен тааныштыралы. Юбкалары бар экен, башкалар бар экен. Азыр бизден келгендерге өзгөчөлүк кылып бересизби? Сизди видеого тартпай атам. Арзандатып бересизби бизден келгендерге? Канча пайыз арзандатып кылып бересиз? 20%. 20%, а? Исадан көрүп келдим деп эжекеге келе бересиздер. Мен сурап койдум мына. Инстаграмына кирсеңиздер, Инстаграмдан күндө келип турган товарлар киргизип турасыздарбы? Ооба. Мына Инстаграмда көп нерселер бар экен. Кыскасы, оронгондор үчүн, оронбогондор үчүн анан кийимдер тапса болот экен. Булар аябай көптөн бери эле иштейт, а, бул дүкөндөр. Ооба. Лифт менен чыкса болот экен бул жактан. Лифт менен чыксаңыздар болот мындай. Биз жак менен чыга алат. Бул жакта негизи канча адам иштейт? Полный мындай Где-то жамаатыңар. полный жамаат 15тей адам, бүгүн где-то 10дой адам эле мына тарткызып атат, калгандары Кыргызстанга кеткен окшойт. Негизи 15тей адам бар, э? 15тей адам барбыз. Женский, мужской полный. Детский кийимдер бар. кийимдер. Детский и чайхана, чайхана бар. Мост Смарт деген. Телефон алчулар. Телефон бар. Аябай жакшы. Азыр сүйлөшөбүз. Бул жерден келгенде эле мына ушул жерде Шүгүр магазин, биздин магазин жайгашкан. Бул жерде дагы летний сезонго өтө чоң акциялар жүрүп атат. Кандайсыздар? Жаңы товарлар келди, рубашка, брюки, жаңы товарлар. Бизден келгендерге канча арзандатып кылып бересиң сага? Видеону киргенде эле. 20% арзандатып беребиз. Канча күн бою? 2 күн бою. Суббота. Пятница күнү чыгарам. Кудайса, пятница, суббота, воскресенье. Анан бизде джинсылар, мына окшогон джинсылар 1000 рубльдан болуп атат. 1000 рубльдан. И буга окшогон брюкилер, бир брюки алсаңыз, бир футболка кошуп беребиз. Брюкинин баасы 2,5 миң, бир футболка, 1,5 футболка кошуп беребиз. Булар мындан айткан жука летний сезонго дагы бир ай сезондуу болот. Анан өтө чоң поступление экен бизде. Мындай любой товарды келип. Алып кете берсеңиздер болот. Сезондон келип баштады. Сезонду келип атат азыр, футболканын аркасынан кийсе болот. Ошо биздин Шүгүр магазинде мужской кийим, полностью кийинип келсеңиздер болот. Азыр мен сизге дагы мына маалымат. Чекеден маалымат берер эле экөөбүз, а? Көбү видео түштөн качып атат. Анан биздин напротив магазинибизде сухофрукты жайгашкан, натуральный. Муну как подаркага да берсеңиздер болот. Азыр как раз сентябрга келип атат. И жөнөкөй кыздарыңыздарга, келинчегиңиздерге деле берсеңиздер болот. Мынанчы өтө өзүнүн колго жасалган бренд. Бул дагы ушу бир 3-4 жылдан бери иштейт да. Колго жасап, мындай өтө необычный подарок, чем башка гүл бүсүлгө караганда, мне кажется, ушундай подарок жакшы, полезный дагы и мындай сүйүп дагы, жакшы көрүп дагы жейсиң да. А буну азыр учурда негизи бизде кыргыздар баягы 1-сентябрга байланыштуу көп алышат экен. Ошого подаркага жакшы, вид жакшы кылып 1-сентябрга жасашыптыр. эмес, мындай туулган күнгө, любой нерсе. Бирөө жарымга. Бизден кийинирээк кандай өзгөчө арзандатып кылып бересиз? Сизден дагы сурап коеюн чекеден. Если 1-сентябрга с вами Айтчы. заранее, если заранее болсо, предзаказдар башталат бизде 20-августтан баштапчы. Ошо предзаказ кылса, 15-20% скидка менен жасап беребиз. Ооба, жакшы экен. Номериңизди каякта бар, мындай айтып коеюнбу? Номериңизди коюп койсоң да жакшы болот. Жок, мындай айтып эле коеюн. Номери мынакей: 8999 981 74 74. Бар. Инстаграмыңыздан чыгарып турасыз. Ооба. Жакшы. Арзандатуу бар экен, кыскасы. Ооба. Анан мындай букеттерди мындай туулган күнгө кыздарыңызга деле, мындай гүл келинчегиңизге, кыздарыңызга деп подарок десеңиз болот. Чем Сухофрукты пакет. гүлдөн караганда өтө арзан деп мен 100% мындай билдик. Мына баасы дагы 2500, 2000. Пайдалуу да. Пайдалуу дагы, необычный подарок дагы. Каганат. И бул жерде Каганат деген магазин жайгашкан. Бул жерге дагы 20%, 30% скидкалар болуп атат мындай. Мындай кичине маалымат берип коюп кетейин. Лининг Антага окшойт, а? Лининг Анта, ушу магазинге да келип кийинип кетсеңиздер болот мына. А только оригинальный кийимдер. И мындай Кыргызстанда линингти ушул жерден тапсаңыздар болот. Баасы да арзан. 1400дөн дейт. Мыналар мисалы 2500дан болуп аткан, 1400дөн болуп атат буларчы. Ошентип бул жерден оригинальный кийимдер кийинип кетсеңиздер болот. Азыр кийинки эмеге берели. Жүрүңүздөр анда, Моссумарт көргөзөйүн. Өзүбүздүн дүкөн. 18 жаштагы Санжар иним, иштер болуп атабы? Алтазын. Жакшы, кудайга шүгүр. Өзгөчөлүктөр. Телефондор түгөнүп калыптыр го, реклама экен. Телефондор аябай көп калбай калды, түгөнүп калды чындыгында. iPhone, iPhone керек болсо, свет айтып коесуздар, кийинге чейин алып келип коебуз. Доставкаларыбыз бар. Жеткирип Азырча беребиз. бар. Ошондой эле бизге бул жакта чехол, айфондордун баардык моделдерине чехолдор келген. Ошондой эле телефондор азыр бир аз азыраак калды. Бирок доставка бирок заказ берсе, алып келип заказ коебуз. менен Келгенге чейин. азыр складта өзүбүзгө да телефон келет, ошону күтүп жатабыз. Ага чейин бизде складтан алып келип, жеткирип, заказ берсеңиздер, жеткирип турабыз, алып келип турабыз заказдар менен. Ошондой эле бул жакта видеорегистраторлор, бул жакта шурпелер келген. Бул канча булар? Мохито шурпелер. Булардын баасы 3000. 3500. 12 режим эмне бул? 12 вольтто иштейт. Ошондой эле комплект. Чоңу канча бул? Булардын Керектүү нерсе да бул дагы. 4500. Колду жөн эле айландырат. Өтө мощный. Жакшы. Ошондой эле мынандайлар келген бизге. Да өзгөчөлүктөр. Мына Кыргызстандын артына бастыргызып кетсеңиз болот. Телефонуңузга стекло жармаштырып кетсеңиз болот. Болгон баасы 200 рубль болот. Анан могу видеорегистраторду айтып коеюн, өзүм анын үстүнөн колдонуп жүрөм. Алдын арканы, салонду тартат, аябай жакшы. Бул жакта айфондун баардык эмне керек нерсе болсо, керек колдонот. болуп турган болсо, наушниктер, зарядниктер эң арзан баа 100 рубль, 200 рубльдан башталат. Бул жакта наушниктер ошондой эле. Ишиңе ийгилик. Если что, байланышат. Номерди бир айтып коелукпу? Айтып койгун. 990. Ошо көргөзүп коюм дагы эле. Ушул номерде Санжардын номери, доставка, доставка полностью боюнча маалыматты берет. Инем, ишиңе ийгилик. Биз калган жакты акырындап көргөзөлүк. Жакты көргөзөбүз. Калган бересиң. Анан, достор, биз ушундай Бар экен, а? бул жактан киргенден кийин мындай магазин жайгашкан. Бул жерде эжекебиз да, бул ачылганына бир жылдай болуп калды. Кайсы? Мына эжекебиз. Ич кийимдер. Бул местасы берди эле, буяка көчүп, общий азыр. Көчүптүр да. Общий көчтү да. Корейский носки деп аябай популярный болуп атат. Корейский носки, анан кийин мындай. Кандайсыз же? Иштеп атасызбы? Тынчсызбы? Биз о качан тарттык? 5-6 ай мурда тарттык, билесиз да? Былтыр тарттык. Өзгөчө качественный кийимдерди сатам дедиңиз эле. Бир катар өзүңүз тааныштырып коесуз. Ассалому алейкум, мекендештер, кандайсыздар? Мен Инделав магазининин жетекчиси болом. Нижний белье менен наркы. Мына торговый центрдин аркы бетинде элек. Анан бул жака Бир жерге көчүп жылып жерин алыпсыз ачтык. да, Анан мына носкилер дагы бизге карайт. Азыр эки магазинди бир магазин кылып алдык. Жакшы. Носкилерибиз жалаң корейский, жалаң эмес, бул жерде китайскийдин жакшы качествосу бар, аралаш. Мына биринчи, экинчи ряддын баардыгы корейский. Китайскийдин жакшы качестволору бар. Бул жерде трусылар бар, мужский трусы, майка. Анан мына комплекттерибиз. Мына кечээ жаңы товар келди. Мына витринанын баардыгы 90% жаңы модельдер. Мындай болгон сонун модельдер бар. Турмушка чыккан кыздарга сепке даярдап беребиз, ич кийим, халат кылып. Анан мондой болгон сонун ич кийимдерибиз бар. Ич кийимдердин, бюстгальтерлердин ценасы 850дөн 2000ге дейин, комплекттер болсо 1200дөн 2500ге дейин. Анан могул жердегилерибиз распродажа, буну каждый пятница, суббота бул жака чыгарабыз. Анан могул жерде толтура ушунун баардыгы трусы. Жердегилерби? Ооба, мыналардын баардыгы. Просто местобуз кичине болгон үчүн аздан гана илип койгонбуз, калган бүттү ушул жерде. Бул жерде бесшовный трусы, высокий талии, низкий талия бар, хб, поло гипюр, негизи баардык түрүнөн бар. Анан могул бул жакта клиентибиз бар эле. Могул жердеги пижамалардын баардыгы биз жаңы товар заказ бергенбиз. Ошол товарлар келгиче мына витриналарыбызды алмаштырышыбыз керек. 20% скидка. Бизден келгендерге 20% арзандатып, жака ошого илешип Жок, калдык. Могул пижамаларыбыз 20% арзандатып болот. Ал эми бул комплект, мына ич кийимдерибиз баардыгы жаңы модель келди. Бүгүн, кечээ жайып бүттүк мыналардын баардыгы. Анан булар болсо распродажадагылар. Могул жердегиден эле бирден размер калгандарын бул жака чыгара беребиз. Размерлери бирден калгандарын бул жака чыгарабыз. Анан турмушка чыккандар биздин азыр Москвада көп. Мондой сонун халаттарыбыз бар, мондой сонун сепке даярдык кылып беребиз. Аябай жакшы, ишиңизге ийгилик, эже. Макул. Арзандатуу 20%, кыскасы, могул жактар, а? Жакшы. Пижамалардын баарына 20%. Жакшы, ишиңизге ийгилик. 20%. Иштөө убакыты негизи бул жактын? 10дон Канча 9га негизи чейин. полный? 10дон 9га чейин. 10дон 9га Анан чейин. бизде мындай Ямур деген мына магазин жайгашкан. Бул жерге дагы мына өзбек туугандар магазин алат. Мына өзбек туугандардыкы. Ушул жерде өтө арзан женский, мужской кийимдер кийип келсеңиздер болот. Бир катар Өтө көргөзүп сонун. коелу. Бир катар киргизип коеюн, көргөзүп коеюн. Кандайсыздар? Кандайсыздар? Салам алейкум. Жакшысыздарбы? Жакшысыздарбы? Кийимдери кандай экен? Кийимдери зор экен. Экөөбүз көргөзөбүз. Бир эки сөз сүйлөп коюңуз. Постоянно кийинесиз бияктан, кандай? Yaxshi, oldik. Jiyanimga ham zo'r narsalar, arzon, yaxshi, sifatli. Бул жердин баасы отличается. Баасы жакшы, баасы өтө сонун да. Келип мындай чоң возраст эжелерге кийип кетсеңиз болот. Бул жерге дагы мындай акция, кээкер ушул каналдан келгенде 10%, 20% арзандатуу кылып Иштерден берет. Келдиңиз, арзандатып кылып бергилечи, а? 20% арзан. Арзан обязательно түшкүлө, а? Атайын YouTube каналы. Tovarlar kelgan. Каяктан келет бул товарлар? Турция. Турция. Да, турецкий hamma tovarlarimiz. Беларусь, турецкий. Mana ko'rsatay sizga Биз өзүңүз ko'ylaklarimizni. Аялдар көп кие турганды көргөзүңүзчү. Mana shu. Нечи пул бул эми? Bular endi скидка qilib beramiz. Скидка. O'zi misol, ha, 7500 bo'lishi mumkin, ammo скидка qilib beramiz. Mana bunaqa ko'ylaklarimiz bor. Ооба, бул мындай айтканда той пойго да, мындай арзан кийимдер, өтө Да, сонун bular качественный вообще кийимдер бар. Скидка qilib beramiz. Bular 3500dan, misol uchun, 3000 qilib beramiz, 500 da, 700 o'tib beramiz. 1500'e hamsi olur. 1500дөн өтөдөгүлөр. Bunlar hamsi bir yarım. Өтөдөгү 1500дөн экен мынакей. Турецкий. Турецкий кийимдер экен. Турецкий bunlar. Бул Judayam zo'r. Жакшы. Да. Бул жакта мына мужской отдел да бар. Мужской отдел да var. Мужской отдел. Мына мужской отделынан полный кийинсеңиздер болот. Мындай джинсы, чоң чоң баягы чоң байкелер бизден Жаш чоң акалар. Жаш чоң акаларга өтө сонун кийимдер. Анан рубашкалар, мына жерде рубашкалар. 1000 рубльбү? 1000 ruble, 2500'e Türkiye. 1000 рубльдан. Турцияныкы. Турциyadan все турецкие рубашки, все были 2500, сейчас по 1000 рублей. 1000 сомдон ушул рубашкаларчы. Келип кийинип кете берсеңиздер болот. Качестволары лен деп hamsi. Качествосы жакшы. Yaxşı da, ha, zor. Bak bunlara bakırsan, bunlar hamsi 1500 сейчас. Все турецкий, вот. Bunlardan da görsen. Гүзәл. Мына, көрдүңүздөрбү, мына, мисалы, эмнеде кийимдер 2,5 миңден болуптур эле, 1,5 миң, 1,5 миңден. Мына, чоң чоң байкелерге как раз издеп аткандарыңызды, размери да чоң чоң, көрдүңүзбү? Келип, ушу суббота, воскресенье келип кетсеңиздер болот. Ушулар 1,5 миң. Скидка болот, а, бизден? Футболкалар бар, булар 50 сом. Канчадан? 500, 500 сом хамсы. 500дөн деген. Булар 500 сомдон. 500 сомларды хамсы. Бак, гүзәл бар, көр. Мына. Гүзәл хамсы бар. Жакшы, көргөзүңүзчү. Nike'lar hamısı, Bos'lar, bak gösterim bunların hamısı. Burada bak hamısı bunlar. Baba, bak gör hamısı bunlardı. Bunlarda Bos'lardı. Көп экен, кыскасы, выбор көп. Выборlar var. Nike'lar var, Reebok'lar var. Hamısı bunların ha. Gör, güzel. Выбор көп, ушулар 500 сомдон болуп атат. 500 сомlar hamısı. Келип Var. кийин кетерсеңиз 300 болот. soma da var burada. Bu bak bunlar. Кана. Futbolkalarımız var. 300 soma. 300 рубльден болот. 300 Турецкий рубль. хбшка экен. Hamısı хебediler hamısı. Молодец. Ошо, рахмат анда. Болуптур, ишиңизге ийгилик. Ийгилик. Если еще келет, баардык нерсе бар. 500 soma hamısı. Полный кийимдери бар экен. Эми каякты көргөзөбүз? Мына, эми бул жакта. Сумка. Сумка. А, мужской ямур, женский, мужской. Ha, женский, мужской burada. А, бул жактагы бар экен да, бул жакта женский экен. Эки жак тең ушулар карайт экен. Жакшы, если что, скидка кылып бересиз. Ha, Келет, скидка кылып бересиз. Анан мындай, байеке. Видеого чейин эле айтты элебиз. Сумка. Сумки. Сумка ачты. Анан кийин бул жерде дагы, мына жерде кимде текст ушу 50 chamadonlar. Кээ бирки Канча? баалар арзан. Eng arzon narxlar bularniki. Канча ушу? Bu 4000, boshqa joyga 12 000 turadi. Башкача качество бирок, а? Качество өтө гелевый дейт да, бул эчтеке болбойт. Сиз эми эле ачтыңыз окшойт, а, жаңы эле? Bizlar bu 7 yildan. А, 7 жыл. Бул 7 жыл, бул бизден мурун келген эчтечи. Bizlar bu yerga 7 yildan savdo. Анан мындай Mana эмелер бар. bunaqalar bor. Qizlarga Louis Vuitton. Көргөзүп айта бересиз. Бизден келгендерге кандай арзандатуу кылып бересиз? Bizlar O'zgacha o'zimizni Birinchi odamlar, клиентке. o'zimizni odamlarga любое время скидка bor. Зонтик lar подарка qilamiz, женский sumkachalar подарка qilamiz, layk bosganlarga, 1600дөн. Подписка bo'lganlarga. Mana Germeslar 1600. Көргөзө бересиз. Mana Louis Vuittonlar 1600, yana скидка lari bilan qilib beramiz. Зонтик larning originallari bor. Ryukzaklar bor, женский, для мам, hammasi bor. Chamadonlar, гелевый chemodanlar, любой цвет, любой размер. Кичинелери дагы бар экен да. Ha, mayda, средний размер, katta размер, элка lar, эска lar, hammasi bor. Канча түрү бар эми сизде сумканын? Sumkaning ko'p turi bor bizlarga. Женский sumkalar bor, ryukzaklar bor, мужской lar bor, chemodanlar bor, кожаный мужской, женский кошелек, hamma narsa bor. Перчатки. Hamma narsa bor bizlarga. Келе бересиздер тең, а? Любой время shu bizni Moskva, bizning торговый центр ga kelinglar. Ишиңизге ийгилик. Арзандатуулар кылып, бекер нерселериңиз болсо, жакшы. Подписка ni bosinglar bu akamizga, любой время kelaveringlar. Ишиңизге ийгилик. Анан, туугандар, бул жерде өзбек, кыргыздар иштейбиз, өтө ынтымактабыз. Силер да келсеңиздер болот. Анан биринчи келген клиентке, биринчи эки эле клиентке Mana любой бир зонтик, любой зонтик подарок, бир сумка подарок. Любой. Э, кандай сумка? Бир сумка мындай бизге атайын келет да эжекелер. Март экен, серьезно, март экен акабыз. Бир эки клиентке, биринчи ошо пятница, суббота күнү биринчи келген клиентке ошо бир зонтик, бир эме сумка. Алла ыраазы болсун. Зонтик lar zo'r. Алла ыраазы болсун, ака. Анан Ишиңизге кийин- ийгилик. Сумкадан чыккандан кийин эле бул жерде эжекебиз жаңы дүкөн ачыптыр. Эми эле башка областтан келиптир. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Иштеп атасызбы? шүгүр. Кайсыл областтан келдиңиз? Биз Сургуттан келгенбиз. Сургутта дүкөн ачып иштетип жүрүңөр. Сургутта чакан магазинибиз и ателье иштетет элек. Аяктан бул жака келдик, товарларыбыз келген. Ошол жакта товарларды алып келдиңиздер дейм. Товарларды алып келдик. Анан бул жердеги баардык товарлар көбүнчө айымдарга, эжекелерге баарын арзан кылып сатып түгөтүү болуп атат, так как бери чисто ателье. Анан кудай буюрса, өзүбүздүн брендибиз болот. Жакшы брендтерди алып чыгабыз деп пландабыз. Баары, бүт баары 800дөн, 1000ден кылып беребиз. Кайсыларын 800дөн, кайсыларын 1000ден кылып бересиз? Таламай болуп кетсинчи же. Кудай кааласа. Сүйлөшкөнгө жараша мекендештерге түшүрүп дагы беребиз да. Эми 1000ден дейбиз, 800гө может болот арасында, 1800 ушул эме полкалар болот. Анан корзинанын ичиндегилердин баары жалаң 500дөн беребиз. И бул жактагы бирден, экиден калган көйнөктөрүбүз 500дөн. Точно? Точно. 500дөн ушулар. Бүт баарын 500. 500дөн ушулар. Өйдөдөгүлөр канча? Могу канча, мисалы? Булар могу рубашкалар 800дөн беребиз. 800, булчу? Булардын могу 1000ден беребиз. 1000ден? Буларчы? Могу вариант 800дөн болот. 800дөн. Туугандар, шашылып жетишип калыңыздар. Шымдарчы, мына шымдар? Шымдар 800дөн кылып беребиз, 1000ден кылып беребиз. Могу көйнөктөрүбүз 500дөн, бу дагы бирден гана. Ушул эле калды же дагы барбы кийимдериңиз? Ушул болгон. Ушул эле. Ушул товарларды сатып түгөтүп. Жаңы поступление кыласың андан кийин, башка алып келесиз. Ооба, буюрса, башка жаңы өзүбүздүн бренд менен чыгабыз, анан жалаң жакшы эмелер менен чыгабыз деген пландар бар. Номериңизди айтып, доставка кылып, оптом алам деп калгандар болсо? Доставка тоже сүйлөшүүлөргө жараша Номериңизди болот. айтып коесузбу ушул? Номерим 909 039 48 41. Анан мекендештерге эң бир эме, биздики ателье, подшивка шымдар, платьялар, то есть ремонт, ушивать этип беребиз. Дагы бир эки спецмашинка келет, именно трикотаждарга как бы фирменный кылып, как заводской кылып жасап беребиз. Чөнтөккө алып. Чөнтөккө дагы ылайыктайбыз, конечно, мекендештерге ылайыктап беребиз. Анан стаж 12 жыл по ремонту одежды. Жакшы, ишиңизге ийгилик, эже. Рахмат. Анан бизде ушинтип айланып келатканда өтө сонун биздечи. Жерде женский кийимдер бар. Детский дагы бар эле, жабылып калдыбы, эмне болду? Детский эми ачылат анын ордуначы. Бул жактан оронгондордуку бар экен, э? Анан кийин бизде мындай «Мелек» деген магазин жайгашкан. «Мелек». Бул да өтө сонун кийимдер. Бирок ар бир магазин өзүнчө вкусу менен отличается, ар бир магазиндин стили отличается все равно чу, өзгөрүп. Мына, маалымат алсаңыздар болот. Бир кирип өзүңүз сүйлөп бересиз. Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Эле болсо, кандай арзандатуу кылып бересиз бизден келгендерге? Биринчи видео башталып Сразу эле? Азыр чекеден 20%, ошондой кылып келип атат, бирөө бекер берем дегендери чыгып атат. Ай. Если че, айтып бересиз, тааныштырып, амандашып. Бул «Мелек» магазин, иштегенибизге 3 жылдан ашты. Бизде ар кандай сонун кийимдер бар, ыңгайлуу, жагымдуу айымдарга. Готовый жоолуктар бар, двойкалар бар, ушундай татынакай. Кармап алып көргөзүп коюңуз, бааларын кошуп айтсаңыз да жакшы болот. Бул двойка 3500, юбкасы менен, юбкасы подкладта турат, аябай ыңгайлуу, жумшак. Мындай мен кийгендей лонгсливтер бар, баасы 1800дөн. Мындай жоолуктар бар. Жоолуктун канча түрү бар сизде негизи? Аябай көп. Көппү? Аябай көп. Готовый жоолуктар бар, допустим, могулар из органзы, ичинде балаклавасы бар, органзадан мындай капюшон болуп келет, кийип алса эле болду. Анан мындай балаклавалар бар, тоже очень Бул даяр жоолуктар да булар эми? Булар даяр жоолуктар. Дагы кайгыны көргөзөсүз? Бул жакты көрсөтөйүн, бул жактан баштайын. Ар кандай сонун сонун көйнөктөр бар. Бул баалар канча ошо азыр кармаганыңыз? Бул 1800. Мындай көйнөктөр бар, баасын айтып кетейин, э. Бул 5000 экен. Доставка барбы сиздерде? Доставка бар, доставка бар. Бул көйнөктүн баасы 4500. Производство Турция, анан Кыргызстандан келишет. Ар кандай жоолуктардын түрлөрү бар. Кийимдер көп тең. Бул жактардан бир арзандатууну да көргөзүп коесузбу? Ооба, азыр сизге көрсөтүп берем. Главный. Азыр бизде жана юбкалардын түрлөрү бар, и узундугу, бою узундарга дагы, бою кичинекейтерге дагы ылайык келет, рубашкалар менен. Мындай сонун комплекттер бар. Канчадан ошол двойкаңыз өйдөдөгү? 2200дөн. Мындай юбкалар бар, спортивный стилде кыздарга. Азыр баасын, 2000 рубль. Шымдар бар, жеңил жеңил отура турган. Анан этно стилде мындай корсеттер бар, мындай кийип алышат, азыр аябай популярный болуп атышат го. Анан арзандатуубузга келсек, бул жердин баары эртең, бүрсүгүнү, наркы күнү 3 күнгө 50%ке чейин скидка болот. Ушулар, анан могулар дагы баардыгы. Допустим, этно көйнөктөр 2000ден болот, 3500ден турушчу. Эки жолу белекке беребиз, ошону айтып Кандай? койсок болобу? Эки жолу. Кандай кылсам, эмне кылсам? Могул жакта турсакпы? Лайк. Жакшы комментарий жазса, эки жазган айымга бизден эки жолук болот. Жакшы комментарий жазган эки адамга эки жолук бизден белек болот. Анан кийин ушундай эжекебиздин магазин жайгашкан, Умма. Баалары дагы, анан кийин Красный цена го, баш башталышы 2000ден. Ценалары да жакшы баа. Красный. Качествосу да өтө жакшы. Полностью мындай карасаңыздар, ар бир, айттым го, магазиндин эмеси, стили башка да, вкусу да башка. Ошон үчүн ар бир магазинге келип, кийинип кете берсеңиздер болот. Өзгөчө моундай. Тааныштырып коесузбу, эже, экөөбүз, а? Мындан карасаңыз, өтө сонун. Балары менен өзүңүз эле тааныштырып коюң эле. Бизди аябай көп бир туугандар көрүп атат, эжекелер дагы, мына оронгон эжелерим, кийим издегендерге. Могу ушудан баштаңыз, өзгөчө экен го ушул кийимиңиз. Баарыңыздарга ассалам алейкум. Бул двойкабыз азыр скидкада, 3500дөн. Бизде азыр негизи эле 50%ке чейин скидкалар жүрүп жатат. Бизден келгендерге дагы ошол иштейби 50 Именно пайызбы? ушул видеону көрүп келишсе, покупка кылышса, ар бирине бирден базовый юбка же болбосо плиссированный юбка. Эмнеге мынчалык 50%га чейин арзандап атасыз? Көп товарлар келип атат, ооба. Суббота базарга как раз оронгондорго арзандатып экен, 50%га чейин, а? 50% Бир катар үстүртөн. Мисалга, моундай двойкаларыбыз баардыгы 1500, 2000ден болуп атат. Соода кылгандардын баардыгына подаркалар болот. Жакшы. Кайсы главный дагы эмнелер бар өзгөчө көп кийген, ушуларды көргөзүп коюңуз. Эң көп кийген бизде могул чапандарыбыз да, этно абайкаларыбыз ушулар. Анан могул көйнөктөрүбүз быйыл хит болду, жакшы сатылды ушулар. Канчадан ушулар? Ушуларга дагы, если ушул видеодон көрүп келишсе, 3000ден. О. Ар бир товарга азыр бизде скидка кетип атат. Костюмдар бар экен да? Ооба, костюмдар бар. Каяктан келинет эми бул товарларыңыз көбүнесе? Бизде Кыргызстан, Турция аралаш. Аябай жакшы, ишиңиз ийгилик. Если что, бир номериңизди айтып койсоңуз, доставка маставка болсо же визиткаңыз бар, көргөзүп коелук. Визитка жок. Номериңизди айтып койгондо. 7977 46 42 549. Россиянын баардык областына жеткирип бересиңер, доставка бар экен да, туугандар, ошону айтып коелук. Көбү жана арманда болуп калат, о, башка областтан көрүпчү, номери жокпу деп пайда болуп калат. Анан кийин азыр дагы биздин бул торговый центрде авиакассабыз бар. Авиакасса жөнүндө дагы тааныштырып кетели толук маалымат. И анан кийин бул унутуп калбайлы, эмнерге дагы өтө сонун эжекебиз мындай необычный кылып, мындай магазин ачкан, кичинекей магазин. Кандайсыз, эже? Өтө ыңгайлуу жайгашкан. Иштериңиз жакшыбы? Анан товарлары дагы мындай, качествосу өтө жакшы. Действительно, өзүңөр келип, кичине маалымат алсаңыздар болот. Экөөбүз сүйлөй бересиз, бизди аябай көп эжекелерибиз көрүп атат. Экөөбүз сүйлөй берериң тартынбай, а? Эми видеодон баарыбыз качып атабыз, чекеден баары коркуп атат видео. Как они айтып бересиз да эми арзандатуу. Буну кандай кадайт? Жөн эле колуңузга кармаган болсун. А, мындай элеби? Бизден келгендерге эмне арзандатуу болот, өзгөчө вау эте турган нерсе барбы? Салам алейкум баардыгыңарга, куш келипсиңер. Биздин ачылганыбызга 5-6 ай эле болду, жаңы ачылганбыз. Пока аты жок, бирок Инстаграмда Айлун Стайл деп ачылган. Товарларыбыз ушу көбүнчө жаштардыкы, качественный кофталар бар, рубашкалар бар, шымдар бар. Баалары 1700дөн, 1800дөн. Мисалы, мындай джинсовкалар жаңы келди. Мындай жаңы шымдарыбыз бар, жаңы моделдер, 2500дөн, бүт размерлери бар. Юбкалар бар экен, а, узун узун. Юбкалар бар, ооба. Мына 1800дөн сонун, мына изумрудный цветтен. Дагы көйнөктөрүбүздөн бар. Мына келген клиенттерибизге өзүм образ жасап койгом. Каалаган ушундай кылып алып кетишет, каалаган бирден кылып алып кетишет. Распродажаларды да айтып койгула. Мына. Өзгөчө арзан. Ооба, распродажалар бар. Канчадан булар? Булар 700дөн, 600дөн кылып беребиз. Жакшы. Ошо полотенцалар бар. Доставкалар барбы? Доставка бар. Номериңизди айтып коесуң анда, доставкага ылайык. 909 657 35 07. Ушул номерде сохранить этсеңер, интернет магазинде иштетем. Полный чыгат. Полный чыгат. Аябай жакшы, ишиңизге киргизип. Если что, Россия бойлоп доставка кылып бересиз, кызыккандар болсочу. Бул башка областтарда дүкөндөр жок экен да, анан видеодон көрүп, кызыгып, номер сурап калат. Анан кийин магазин ачам дегендер ушул жерден деле ачсаңыздар болот, женскийчи, детский. Боло береби, ачса боло. Ооба, детский ачсаңыздар болот. Негизи место барбы? Местолор ай сайын бошоп атат, мисалы, баардык. Эмнеге бошоп, адам өтпөй калды бул жактан же кандай? Жок, эми просто же мындай. Биз ачылып атабыз, анан кээ биркилер мындай жабылып атат, билбейм, может, магазинде туура эмес иштетип атат, ошон үчүн жабылып атат. Ошого байланыштуу мындай кичине кичине эместер бар. Азыр бизде мындай женский обувь алсаңыздар болот. А мына жерде чоң биздин авиакассабыз жайгашкан. Авиакассабыз. Кыргыздар. Кыргыздар деп. Ушул жерден мындай өзүңүздөр метронун жанында жайгашкан, метродон келип мындай алып келсеңиздер болот да. Эгерде и через онлайн дагы алып берет, оффлайн алсаңыздар болот. Негизи ошо регистрация, мына авиабилеттен алдангандар эле көп да. Кандайсыздар, иштеп атасызбы? Алданбайсыздар. Болот, онлайндан ала бергиле деген. Келе берсеңиздер болот. Жакшы, билеттер кандай болуп атат, арзан эле болуп атабы? Ассалому алейкум, жалпы биздин көрүүчүлөр, мекендештер! Биз Центральное агентство воздушных сообщений, Москва шаарында агентибиз. Эң негизги бул жерде бизде баардык багыттарга авиабилеттерди алсаңыздар болот жана ошондой эле ишеничтүү өтөт. Азыркы учурда өзүңүздөр көргөндөй эле, авиабилеттер боюнча мошенниктер өтө көбөйдү. Сайттар азыр, ооба, онлайндын заманы болгону менен, бирок өтө көп мошенничество дагы көбөйдү. Мисалы, билет алат, аэропортко барат, ал жактан барса, жок. Ушул сыңар анан мындай фальшивый билет жазган кассирлер дагы көбөйдү да. Биз өтө көп учурап атат азыркы учурда. Ошого биз өзүбүздүн мекендештерди ушундай коопсуздукка албетте чакырабыз. Ушул мындай ишеничсиз кассирлерден, ишеничсиз сайттардан, айрыкча Aviasales. Мисалы, ооба, Aviasales тен азыр алып атышат, бирок ал жакта мындай ушундай, то есть мошенниктер дагы болот да, арзан билеттерди чыгарып коюшат. Мисалы, негизги биз азыр напрямую авиакомпаниялар менен иштешебиз. Азыр бизде мына Кыргызстан авиакомпаниялар бар, айрыкча бул Аэрономад жана Авиатрафик. Ушул компаниялар менен түзмө түз келишим менен иштешебиз да. Бул жерде билеттин баасы бир 10 000 болуп турса, бизде компанияда сайтка бир 8000, 7000 деп деле чыгарып коюшу мүмкүн. Алышса, уже билетти алат, же чеги келбей калат, же эмеге, аэропортко барса, чыкпай калат да. Ушундай учурлар азыркы учурда өтө көбөйүүдө. Ошого келиңиздер, мына өзүбүздүн, биздин, биз бул негизги биздин офисибиз, Центральное агентство воздушных сообщений. Биз напрямую авиакомпаниялар менен иштешебиз. И жана ошондой эле, эгерде ушул тармакта, авиакасса, авиа тармагында иштешем деген инсандар болсо дагы, буюрса, бизге келип, обучениябыз дагы бар. И буюрса, биз менен договор түзүп, биз менен иштешсеңиздер дагы болот. Буюрса, баардык субагенттер бизден гана буюрса иштешишет да. Баардык бул жерде Москва шаарындагы баардык кассирлер бизден пульттарды койдуруп, договор түзүп иштешишет. И ушул мына номерге кайрылсаңыздар болот: 999 921 07 62. Жеке менин өзүмдүн номерим, Зирекгүл, мага дагы кайрылсаңыздар болот. И өзүбүздүн офисибиз боюнча тааныштыра кетсек, мынакей, бул жерде негизи үч кассир иштейт. Анан ошондой эле бизден авиабилеттер, ЖД билеттерди баардык багыттарга алсаңыздар болот. И биз өзүбүздүн кардарларыбызга мына ушундай сонун белектерди ойнотобуз. Просто бизден бир билет алып, бир жыл бою ушул белектер ойнотула берет ар жума сайын 15:00дө биздин ушул офисибизде. И буюрса, биздин келе жаткан 31-августка, Эгемендүүлүк күнүбүзгө карата бизде башкы байге, мынакей, биздин мына телевизор болот, Хартер да. Ушул телевизорду ойнотобуз Номад базарда, ВДНХда. Анан бул белекти утуп алыш үчүн бүгүнкү күндөн баштап 30-августка чейин биздин өзүбүздүн Кыргызстан авиакомпанияларга, Аэрономад, Авиатрафик авиакомпанияларына билеттерди алсаңыздар, уже автоматтык түрдө биздин конкурстун жеңүүчү, катышуучусу болуп эсептелесиздер. И 30-августта буюрса, ушул биздин телевизор ойнотулат. И буюрса, жеңүүчүгө 31-август Номад базардан, ВДНХда өтүлүүчүдө буюрса ыйгарылат. Албетте, биздин мекендештерди коопсуздукка чакырабыз. Буюрса, ишеничтүү авиакассадан, жеке мына өзүбүздөн, биздин агент Москва шаарында, бизден алсаңыздар болот. Буюрса, сак болуңуздар. Алданбаңыздар да. Алданбаңыздар. Действительно офис бар да. Канча жылдан бери иштейсиздер негизи? Онлайн деп алсаңыздар. Официалдуу түрдө Москва шаарында ЦАВС 2008-жылдан баштап иштейбиз. Эң биринчилерден болуп биз ачылганбыз. Биз бул негизги офисибиз, андан сырткары дагы, албетте, бизде Добрынинскийде дагы эки офисибиз бар. Буюрса, баарыңыздарды күтөбүз, иншаллах, ишиңиздерге. Андан кийин мындай Скриншот. Чай ичип кетсеңиз, кандай условия. Бекер экен, а? Чай, мына карасаңыздар, оюн ойноп, анан мына караса, утуп алган адамдардын полный отчету бар экен мында, достор. Отчеттор бар экен. Булар, значит, булар действительно. Мына автоунаа дагы болчу. Автоунаада ойноп. Утуп кетти аны. Кыргыз кыз Полный. утуп кетиптир да мына. Карасаң, өздөрүнүн ютуб каналы бар экен, ЦАВС деген ютуб каналын катталып коюңуздар. Дагы баса айта Полный кетчү, экен. ушул биздин мына. Жаш балдарга дагы бөлүмүбүз бар. Бул жака жаш балдар келип, өзүнүн пока ата энелери билет алгыч чейин ойношсо болот. Жана ошондой эле бизде жаш балдардын ичинде дагы конкурс болот. Биздин ымыркайлар, бөбөктөрүбүз келип, мына ушундай өздөрүнүн мындай белектерин, өздөрүнүн сүрөт тартып алып келишсе болот. Бул конкурс рисунков. Өздөрү ушундай самолетторду тартып алып келишет, и ар бир жаш балабызга биздин белегибиз бар, и буюрса, жеңүүчүлөргө дагы өзгөчө чоң белектерибиз бар. Анан айрыкча ушул ким жеңди, кандай оюндарыбыз бар, биздин YouTube ЦАВС ТВ каналыбыздан буюрса подписка таштап, көрүп алсаңыздар болот. Буюрса, баардык суроолор боюнча өзүбүздүн номерибизге кайрылсаңыздар. Скриншот кылып алыңыздар номерин. Все, бул жерден кеткенден буяктан биринчи выход жактан келсеңиздер болот. Биякачы биринчи выходдон кирген торговый центр, беш входдон да кирсеңиз, бияк менен кирсеңиз, бияк менен кирсеңиздер болот. Ошо анан кийин кичине дагы бир эжекебиздин эмесин тартып кетели. Булун үчүнчү этажында швейный цех бар, швейный цех. Обучениясы дагы бар. Эжекебиз обучать этет, анан кийин ошол жерде кийимдер сатат, өзүнүн бренд, өзү тигет кыргыз эжечи. Ошондо бир азыр маалымат берип койду. Эжебиз азыр өзү жок, өзү Кыргызстанда кетиптир. Азыр ушуну маалымат берип коюш дедилер. Бар аякта да, ошол жерден кирсеңиздер, мына магазин жанында жайгашкан. Жүрүңүздөр. Үчүнчү этажга көтөрүлөсүздөр. Ушул жерден чыгабыз, туугандар. Ушул жерден чыгасыздар үчүнчү. Анан бул үчүнчү этажды полный кыргыз эжелер ээлешкен. Салон малон деген, а? Салон бар, полный нерсе бар. Уйлар турат бул жакта. Мына орустардын уйлары. Современный уйлар, бул торговый центрлерде тура турган уйлар. Ошо азыр кыргыз эжебиздин эмесинен да кичине маалымат берип кетели. Бул арендага берилби, бул эмне? Бул жерде да кыргыз эжелери ачып атат. Дүкөн болобу? Дүкөн болот экен. Продуктовый окшойт, а? Жок, продуктовый эмес экен, Орифлейм. Молодец, жакшы. Мына кыргыз эжебиздин ушундай цехи где-то бир 150 квадрат метр жайгашкан. Мындай женский, бул жерде женский кийимдерди эже өзү тигет. Любой мындай азыр 24-тө, мисалы, тренд болуп аткан кийимдерди эже өзү тигет да. Баалар да арзан, өзү тиккен үчүн, цехтен чыккан үчүн баалар да как мындай оптовый баа десем болот. Өзүнүн качествосун эже да тканьды мындай жакшыларын алып келип тигет да. Ушул жерден эле мындай айтканда, мына полный нерсени алсаңыздар болот. И мына жерде үйрөнүп кетсеңиздер болот. Тиккенди үйрөнөм дегендерчи, бир, эки, үч, мындай 10дой. Кийим таап азыр. 10дой эмеси бар, швейный эмелери бар, машиналары бар. Мына карасаңыздар, бул жерде полный үйрөтөт, бул жерде обучение да болот. Ошо номерин калтырып койсоңуз, чалып, толук маалымат алып кете берсеңиздер болот. Ошо полный любой нерсени үйрөтөт. Ошого келип кетсеңиздер болот. Обучениясынын номерлерин коюп коюшубуз керек экенбиз. Номерин коюп койсо, жакшы болот, ооба. Номери. Ошо мекендештер, мына и номери бар экен. Номери бар экен, жакындатып көргөзүп коелук элек. Мынакей, сайт пайт баардыгы кызыкчуу, инстаграмдары ушул жерде камтылган. Канча сомдон окутат, айтып койсоңуз бир эки ооз. 20 миңден. Канча күн болот обучение? Канча күн болот? 2 айда, 2 ай болот. Воскресенье күн сайын 7-8 саат болбосо, күнүнө төрт, жумасына төрт жолу. Жумасына төрт жолу, үч. Жумасы төрт жолу болот экен, 3-4 саат, 2 ай бою окутат экен. 2 ай бою 20 000. 20 000, бул өтө арзан да, мындай баа жок да, действительно. Каалаган маалда келип окуп. Каалаган маалда ошо номерге чалсаңыздар, толук маалымат алсаңыздар болот. Ошо мекендештер, биздин торговый центр куш келипсиз. Эгерде ушу торговый центрде бирдеке ачылам десеңиздер, местолор, кээ бирки местолор бош. Толук маалымат келип, администратордон алып кете берсеңиздер болот. Кыргыздар жайгашкан, анан кийин мындай ынтымактабыз. Ошо келип. Ызы жок. Ызы жок. Ошо рахмат сага да келип, тартып кеткениңе. Кийинип кетиңиздер суббота, воскресенье күнү. Баарыңыздарга ийгилик. Каналга катталып коюңуздар. Кыргызбай YouTube каналы. Кудай кааласа, жеринен маалыматтарды, так маалыматтарды чыгарып бере беребиз. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.